Ассалому алейкум. Биз ушу Кут компанияны эмнеден көрүп келдик, интернеттен көрүп, анан ишенбестен биринчи келип консультация алдык. Бир жумабы же 2 жума мурун келип консультация алып, однокомнатный алайлы деп келдик эле, консультация алып кеттик. Азыр эми 2 жумадан кийин келсек, уже однокомнатный калбай калыптыр. Эми ошентсе дагы азыр бирөө таптык, 50 квадрат, ошону алып, кудай буюрса, договорду алдык, колго тийди. Ишеничтүү экен баардыгы жагы, эч кандай комиссия алган жок. Каалоочулар болсо, келип алгыла. Ишенбей аттык эле, азыр ишендим мен. 100% болбосо эми 80% ишеничтүү бар азыр. Анан ключ колго тийгенде 100% кепилдик берсе керек деп ойлойм. Рахмат. Бирок ушул компанияны ким жетектеп ушул жака алып келгендерге, бул жакта иштегендерге өтө көп шанс экен. Мына келип, Кыргызстанга барбай эле ушул жактан келип алдык. Биз деле Москва жергесинде иштейбиз, эч кандай проценти жок, эч нерсеси. Ошо өзүнүн канча сумма, стоимость болсо, ошону, ошол эле сумманы бердик квартирага. Үйлүү жайлуу болуп, сүйүнүч менен үйгө кайткыла. Баардыгыңарга ийгилик, аман эсен Кыргызстанга барайлы. Куттуктайбыз. Ооба.